санга бөлөнгөн бөбөктөрдүн күлкүсү, жаңы достор, кызыктуу эс алуу. Ребят, стали здесь по 4. Қазақстан мемлекетинин Караганды облусунан келгенбиз. Мен Касымов жок атындагы музыка мектебинен келгем. Биздин домбырашылар ансамблда келди Кыргызстанга. 14-июлда Республикалык балажан окуу методикалык эстетикалык тарбия берүү борбору Билим берүү жана Илим министрлиги менен биргеликте 9-рет эл аралык Ысык көл досторун чакырат этно фестиваль старт алды. Бул фестивалга Орусия, Казакстан, Өзбекстан жана Кыргызстандын 7 дубанынан келген жаш таланттардын жөө жүрүшү менен башталды. Ысык көл досторун чакырат аттуу этно карнавал Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган чоң мараке болуп атат. Ушул фестивалга 600дөн ашык бала келип катышып атат. Кыргызстандын бүт аймактарынан, Казакстандан, Россиядан, Өзбекстандан, Польшадан келген балдар катышып атат. Бүгүнкү күнү Индиядан келген балдар кошулат биз менен кошо. Азыркы биздин бир кичинекей ушу жүрүштө балдар Чыңгыз Айтматовдун памятнигине барып ошо жактан залкар жазуучунун эстелигине өзлөрүнүн айткан сөздөрүн болгон чыгармалардан үзүндүктөрдү балдар окуп берип ошол жактан гүлдөрдү памятникке коюп ушуну менен шествие мындан ары көлгө кетмек. Ысык көл досторун чакырат эл аралык этно карнавалы жылдан жылга өзүнүн баягы калыптанып жакшырып келатат. Быйылкы өзгөчөлүгү мынакей Казакстан, Россия, Өзбекстан мамлекеттеринен мурда 2ден өкүлчүлүк келсе, 2ден шаар, 2ден район келсе, быйыл 4төн келди да. Быйылкы дагы бир өзгөчөлүгү этно карнавалдын катышуучуларынын саны көбөйдү абдан. Мына бүгүнкү күндө 700гө жакын бала азыр ошо этно карнавалдын катышуучулары келип атат. Андан тышкары бул жанагы Ысык көл досторун чакырат аттуу эл аралык сынак болот да ушул этно карнавалдын алкагында. Бул элдик ырлар, элдик бийлер, элдик аспапта ойноо боюнча ошого дагы өтүнмөлөр быйыл абдан көп түштү. Мына былтыркыга салыштырмалуу былтыр эгерде 30га жакын жамааттар, чыгармачыл жамааттар катышкан болсо, быйыл 50гө жетти саны. Анан бунун өзгөчөлүгү ушул, бул күндөн күнгө жакшырып, ушул жылдан жылга жакшырып өзүнүн бир мындай калыптанып келаткандыгын айткым келет да. Мы приехали из России, представляем город Ярославль. В Кыргызстане на этнокарнавале уже второй раз. Нас очень радует теплый прием и дружеское отношение со стороны местных жителей. Көп бийлер даярдадык. Фестивалдан утканга сыймыктан алабыз. Рахбарлайм бар олтта. Hammamizga yaxshi o'rin olishga harakat qilamiz. Hammalarga omad, rahmat sizlarga juda ham yaxshi tashkillashtirilgan. Албетте, бул балдардын эл аралык фестивалын тартыктуу өткөрүү үчүн бардык жагын, тагыраак айтканда жол коопсуздугун, жолдо жүрүү эрежелерин, саламаттыкты сактоо жагын тыкыр көзөмөлгө алынган. Коопсуздук күчөтүлгөн тартипте өтүп жатат. Бишкек шаарынын борборунда 1 май районунда азыр Россия кинотеатрынан баштап буюрса жаштар жолдун жээги менен Чүй проспектисинде пешеходный дорога менен Панфилов көчөсүнө чейин барат. Панфилов көчөсүнөн Киевский көчөсүнө чыгып, Киевский көчөсүнөн Чыңгыз Айтматов эстелигине чейин барат. Ошол жерге чейин биздин кызматкерлер, милиция кызматкерлер коопсуздугун камсыз кылып, эки жагынан, астынан, артынан, бардык жагынан жаштарга жашынакай жүрүш жүргүзүшүн жардам берет. Бул этно фестивалга 2018 Ысык көл деген жакшы уюштурушту. Ошону коопсуздугун камсыз кылууга биз даярбыз жана камсыз кылып беребиз. Күчөтүлгөн тартипте 25-30 кызматкер гана бул жерде сопровождение кылат жана ар бир көчөлөрдө, ар бир кесилиштерде ГАИ кызматкерлери, патрульный постовой служба кызматтарды бардыгы ошол жерде күчөтүлгөн тартипте туруп, көчөлөрдү жаап, булардын жөө жүрүшкө жакшы условия создавать этип беришет. Улуу ойчу, кыргыз элин дүйнөгө тааныткан залкара жазуучу Чыңгыз Айтматовду кимдер гана тааныбайт. Жазуучунун 90 жылдык мааракесине жана анын чыгармаларын, ойлорун келечек муунга мурас катары өткөрүп берүү максатында Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары окулуп, келген меймандар
анын айкелине таазим этип гүлдөрдү коюшту. Окуш алып келдик. Биз вокал, хореография ошондой эле комуз боюнча даярданып келдик. Даярдыгыбыз мыкты. Кудай буйрса, ийгиликтерди алдыда деп ойлойбуз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, Балажан борбору уюштуруп жаткан эл аралык этно фестивали старт алууда. Албетте, жөө жүрүштөн кийин Чыңгыз Айтматовдун эстелигине таазим эткенден кийин булар Ысык көлгө сапар алмакчы. Было замечательно. Идея, по-моему, великолепная, когда ребята из разных стран приезжают и знакомиться с кыргызской землей, гостеприимной и красочной. Очень рад видеть российскую делегацию. Я так понял, что это Ярославль. Привет. Ребята, вы не пожалеете, это великолепная будет поездка, которую вы запомните на всю жизнь. Андан соң Чарпая этно комплексинде Орусиянын Кыргызстандагы элчисинин кеңешчиси Андрей Сургаев, Кыргызстан Республикасында Өзбекстан Республикасынын атайын ыйгарым укуктуу элчиси Камил Рашидовдун катышуусунда жаш таланттар Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан монологдорду окушуп, чаккан концерт тартуулашты. Быть велика беде! Беда! Беда! Так оно и случилось. В тот день кыргызское племя хоронило своего вождя. И тут случилось непредвиденное. У кремлевских стен здесь мои рассветы, мои закаты. Белгилүү жазуучу Чыңгыз Айтматов менен жекеле кыргыз эл эмес, дүйнө эли сыймыктанарын жана көптөгөн тарбия берүүчү чыгармалары бар экенин Орусиянын Кыргызстандагы элчисинин кеңешчиси Андрей Сургаев айтса, ал эми анын ысмы жакында эле Өзбекстандагы көчөлөрдүн бирине берилгенин Өзбекстан Республикасынын атайын ыйгарымдуу укуктуу элчиси Камил Рашидов белгилеп өттү. По-моему, замечательное мероприятие, проводимое уже в 9-й раз. Очень много детей, талантливых детей из разных стран. Это такой обмен культурами. Каждый показывает себя и знакомится с чем-то новым. Великолепная идея. И еще здорово то, что ребята имеют возможность отдохнуть на Иссык-Куль. Все-таки это жемчужина кыргызской земли и вообще мирового значения. И также год непростой, юбилейный, 90-летие Чингиза Айтматова, который писал и на русском языке. Это величайший писатель. Здорово то, что ребята познакомятся с его творчеством. 2 апреля 1918 года президент Шавкат Мирзиёев подписал постановление по широкому празднованию юбилея Чингиза Айтматова, 90-летия Чингиза Айтматова. Согласно этому постановлению у нас предусмотрено, значит, именование, значит, одной улицы, значит, Чингиза Айтматова, снятие документального и художественного фильма. Сейчас Кыргызфильм и Узбекфильм уже приступили к съемкам фильма «Тополек мой красной косынки». Под названием фильм называется «Дильбаром». У нас намечается проведение международной научной конференции и установление бюста в Паркенском районе Ташкентской области Чингиза Айтматова. Ну и у нас сейчас открыт центр Узбекистан Чингиз Айтматов. И по Узбекистану сейчас идут в 20 театрах Узбекистана идут театры по произведениям Чингиза Айтматова. И есть гастроли кыргызских театров, тоже они приехали со своими представлениями по произведениям Чингиза Айтматова. Албетте, Чарпая этно комплекси аты айтып тургандай эле чет өлкөлүк жаш бөбөктөргө кыргыздын улуттук даамдары менен келген меймандарды таң калтырып коноктоду. Атмосфера бул жактагы, чистый воздух и площадкабыз ушундай баягы эл аралык деңгээлде өткөн мероприятияларга ылайыкташтырылган. Да, бүгүн ошол бул Балажан баягы детский
борбор. Булардын ушул бир жакшы мероприятиясы бар экен. Көптөгөн өлкөлөрдөн баягы чогулушуп фестиваль этно бал деп коюшат экен. Ошо бета өтүп атат. Ошо биз ошо өз жактан жашынакай кылып дайындап бул жерде бүгүн ошо 500дөй адам чогулуп атат. Отдельно сахнасы бар и отдельная площадка тамак ичкенге да ыңгайлуу келгенде. Нукураба кыргыздын тамак аштары, андан тышкары баягы восточный кухня деп коебуз. Бизде өзгөчө тамактар бар. Плов жана афганский курдак баягы сөөк менен жей турган. Балдар жакшы болсун, ден соолугу жакшы болсун. Кыргызстанга алгач келип жаткан меймандар эстеликке сүрөткө түшүп, өзүнүн ой-пикирлерин жашырышкан жок. Первый раз, нам понравилось, нас заселили в отель, в 4-звездочный первый раз. Не знаю, мне понравилось. Ошентип көптөн күткөн убакытта келип, балдар ысык көлдөгү Барчын эсалуу спорт комплексине сапар алышты. Этно фестивалдын балдарын Россиядан келген кичинекей балдарды, катышуучуларды алып баратабыз, коноктору менен ысык көлгө алып барып, эс алып ошол фестивалда катышышат. Балдарга ийгилик, ушинтип өнүгүп өрчүп эле ар дайым ынтымактуу биримдикте болушун каалайбыз. Албетте, бул иш-чаранын баары келечек муундарга арналган. Сапаттуу билим берүүдө балдардын вокалдык, музыкалык, бардык маданият тармагынан тажрыйба алмашып, жана ой жүгүртүүсүн тереңдетип, этно фестивалдын кароо сынактарына ат салышу менен достукту бекемдөө болуп саналат. Ал эми бул этно фестивалдын жыйынтыгын жана жеңүүчүлөрүн келерки жумада Азия ТВ телекомпаниясынан көрө аласыздар.